From Nicaraguan Republic, the ECU Award of Excellency is conferred upon Dr. Anwar Bey Roque. His field is history, culture, literature, and fine arts. At present, he is serving as the Vice Chancellor of the Kyrgyz Turkish Manas University. He holds postgraduate research diploma in historical sciences. Уагында ушундай мага Кыргызстандын окумуштууларынын арасынан мени тандашы ушул берилип туруучу эко тарабынан берилип туруучу илим жаатындагы сыйлыкты мага ыйгарышкан экен. Мен өзүм тарыхчымын. Мен өзүм Кыргызстандын тарыхын, кыргыздардын тарыхын байыркы мезгилден тартып тиги орто кылымдардын аягына чейинки мезгилдердеги тарыхын изилдеп жүрөм. Албетте тарыхты изилдегенде биздин байыркы тарыхыбыз бүтүндөй ушул эко өлкөлөрүнүн территориясында жашаган, байыртадан бери жашап келе жаткан элдердин, уруулардын тиги аралашып жалгашуусунун натыйжасында кыргыз урууларын менен ошолунун негизинде кыргыз эли калыптанып ушул азыркы мезгилге чейин келип жеткен. Албетте бул эконун сыйлыгын ушул эко аймагында жашаган элдердин тарыхына, маданиятына, тилине изилдөөгө кошкон салымы үчүн дагы берилет экен. Мен ошол багыттан, тарых багытынан алып атам. Андан тышкары өзүңөр көрдүңөр, башка илим багыттарында дагы мисалы тиги педагогикадан, информациялык технологиялардан, экономика жана башка жааттардан башка өлкөлөрдүн өкүлдөрүнө да сыйлыктар тапшырылды. Ошолордун катарында мен Кыргызстандан тарыхчы катары ушул сыйлыкка